Өлкөбүзгө эң маанилүү бул иштер. Өз алдынча туура ойлоп сунуш бер. Тааныштыргын мекениңдин бүт дайынын, таң калышсын Кыргызстанга туристтер. Окуучусу билим менен такшалып, олтурушту бирден тандап атталып, ушунчалык зор милдетке жооптуу ушул бала жол баштады аттанып. Арчалары тоолоруна тырмышкан, ай жаңырып, нурун чачса жылдыз таң, керемети барбы ушул жерлердин? Кандай улут, кандай өлкө Кыргызстан? Бир керемет, дүйнөдө жок Манасы, бир керемет, тунук суусу, абасы, бир ууч гана эл экени талашсыз, бир керемет, жалаң баатыр баласы. Жеңген бекен ким бирөөнү жарышта? Жообуң менен айтып өтчү, калыспа. Катарынан баатыр болсо кыргыздар, кандай эрдик көрсөтүшкөн тарыхта. Жортуул жасап, бейжинди да бастырган, төшүн тоскон дзотко да жан курман, өз элинин эркиндигин ойлонуп, макул болуп уулун дарга астырган, атка минбей ат көтөргөн балбан бар. Кыргыз болбой калгандарда арман бар. Чыгармасын багындырган дүйнөнү Чыңгыз атам чыйыр жолду салган бар. Эгеменби кыргыз эли чынында? Эмне белги калтырышкан кылымга? Канча жашта ушул жылы өлкөңөр? Желегиңер боёлгонбу кызылга? 30 жашта биздин өлкө эгемен, тарых күбө кыргыз улуу эл экен. Аталардын канча каны төгүлгөн, кан жүрөктүү кызыл желек теңеген. Жети дубан эмне менен башкача? Ар биринде барбы айырма тактаса? Кереметин таабайсаң, мен айтам: кылым бою кыргыз деген калк жаша. Баткеним бар, дүйнөдө жок айгүлү, Сулайман тоо, Оштун көркү ар күнү, жаштар шаары Жалал Абад нурданып, Нарынымдын бир башкача айдыңы, Манас ордо нурун чачып Таластан, борбор калаам Чүй өрөөнгө жарашкан, Ысык көлүм, ыйык жери кыргыздын, аруулукту бүт ааламга тараткан, асманында канаттуусу тынч учкан, ай жаркырап, шоола чачып жылдыздан, эркиндигин эң чоң бакыт санаган, эркин өлкө эгемендүү Кыргызстан, эркиндигин эң чоң бакыт санаган, эркин өлкө эгемендүү Кыргызстан.